Бүгүн негизги фигураларды AutoCAD программасында кантип чыгуу жөнүндө карап көрөлү. Негизги фигуралар башкы менюдагы рисование деген менюнун панелинде жайгашкан. Мына бул жерде абдан көп фигуралар бар. Андан башка мейкиндиктеги фигуралардын дагы негизгилери бар. Ушундай эле панель, бирок мындан кыскачараак информация менен экранын сол жагында жайгашкан. Экөө бирдей эле функцияны аткарат. Экөө тең бизге керектүү болгон фигураны чакырып алыш үчүн колдонулат. Бирок башкы менюдагы панелде информация көбүрөөк берилген. Мисалы үчүн бул жерде спираль деген бар. Биякта ал жок. Бул жерде тегеректи 6 түрдө чакырып алсак болот. Ал эми бул панелде болсо тегерек бир эле түрдөгү буйрук менен чакырылат. Бирок экөөнүн эффектиси бирдей эле. Ким кандай көзсө ошондой чакырып алса болот. Мына азыр эң эле жөнөкөй фигура болгон түз-сыктын кесиндисин кантип чийебиз ошону карап көрөлү. Ал үчүн түз-сык чийүүчү кнопканы басабыз. Бассак бул жерде кыскача маалымат берилет. Түз-сык деген эмне, кандай түрдө чийилет деген. Мына бастык. Бассак биринчи чекит деп сурайт. Биринчи чекитти же мышканын жардамы менен көргөзүшүбүз керек. Же координаттарын киргизишибиз керек. Мына азыр бул алып таштайлы. Биринчи командалык панель аркылуу кантип киргизиш керек ошону карап көрөлү. Мына бул жерде line деген сөз кесинди. Биринчи чекиттин координатасын бергиле деп атат. Мисалы үчүн 50 бүтүр 60. Эки координатанын ортосунда бүтүр болуш керек. Эгерде чекит болуп калса, мисалы үчүн 60 бүтүн 5 деп. То есть чекит коюлганда бул бөлчөк түрүндөгү сан болуп калат. Ал эми эки координатаны бири-биринен ажыратыш үчүн ортосуна бүтүр коюшубуз керек. Мына Enter'ди бастык. Бассак биринчи чекит чыкты. Эми экинчи чекитти сурап атат. Экинчи чекитти киргизсек, азыр биздин чекитибиз 50 анан 60,5 деген координатта турат. Эми ошол эле координаттар системасына киргизсек, мисалы үчүн 100 анан бүтүр анан мисалы үчүн 40 киргиздим. Бул эмне кылды? Эмне кылды? Азыр карап көрсөк, мурда биринчи чекитибиз бобу болчу. Бул бобул X, Y координаттар системасында 50 анан 60 деген 50 анан 60 деген координатка ээ болгон. Кийинки чекитти киргизгенде, бул чекитибиз бул бобул координаттар системасында 100 анан биягы 40 болду. Мындайча айтканда эки чекиттин координатасы тең бобул система аркылуу берилди. Мындай кылсак болот беле? Биринчи чекиттин координатасы бар. Эми ушул чекитке карата кийинки чекитти тургузуу. То есть бул чекиттин X канча болот, анан Y канча болот дегенди тургузсак болот беле? Балким болмок. Азыр ошондой түрдү карап көрөлү. Биринчи чекит 40 анан
50, 40 анан 50. Ал мына бул жерде жайгашкан. Бул жерде жайгашкан. Эми экинчи чекиттикин киргизели. Экинчи чекиттин киргизердин алдында ондай маймылчанын белгисин коем. Эми биринчи чекиттен ары көздөй икisi, мисалы үчүн 60'ты жасайын. Бул не деген сөз? Бул момундан ары көздөй 60, биякты көздөй жылыш керек. Анан кийин Y киргизсем, эгерде оң санды киргизсем, өйдөн көздөй жылыш керек. Сол терс санды киргизсем, ылдый көздөй жылыш керек. Мына азыр 60'ты жазганбыз. Андан ары үтүр, минус, мисалы үчүн 40 дейин. Демек, мурунку бобул чекитке карата 60 оң жакты көздөй, анан 40 ылдыйды көздөй жылышы керек. Enter бастым. Андан кийинки сызыктын кереги жок, өчүрүп таштадык. Ошондо бул кесиндиде экинчи учу биринчи учуна караганда бул жакты көздөй 60, ал эми бул жакты көздөй 40 болот. Тура бул белги, бул маймылчанын белгиси, значит, эмнени түшүндүрөт? Биринчи кандай бир сызык сызып атсак, ошол бир чекитке карата экинчи чекиттин координатасы кандай экендигин. То есть салыштырма координатта чийдик. Ал эми биринчи учурда болсо абсолют координатта чийгенбиз. Бул чекиттин дагы координатасы мына бул схемага карата эсептелинген. Эми кийинки фигурага өтөлү. Кесиндини дагы эле бүтө элекпиз. Эми кесиндини дагы кантип чийсек болот? Бул команданы чакырабыз. Биринчи чекитти мышканын жардамы менен койдук бир жерге. Экинчи чекит болсо мышканын жардамы менен мына каалаган жерибизге коюп алсак болот. Мисалы үчүн бул жерге чийилди. Бир нерсени байкасаңыздар, чийип келатканда бир жерге чийдик, андан кийин дагы уланам деп атат. Ошол эле кесинди дагы уланып чийдим деп атат. Эгерде уланып чийгибиз келсе, дагы бир чекитти бастып, жок, мындан ары улантпай иштесек, анда же Enter'ди басыш керек, же Escape'ди басыш керек. Мына Escape'ди басып көрөйүн. Escape'ди бастым. Эми AutoCAD'да албетте кээде туура эмес чийилип калган сызыктарды өчүрүшкө туура келет. Же болбосо жардамчы сызыктар болот, аны өчүрүшкө туура келет. Өчүргөндө кантип өчүрөбүз? Ошол сызыкты бөлүп туруп, delete деген команданы басыш керек. Же болбосо сызыктар көп болсо, баардыгын тең өчүрүшкө туура келсе, анда сызыктын баарысын бөлүп алыш керек. Кантип? Ал үчүн мышканы курсорду кайсы бир жерге коюп туруп, сол жагын басып туруп, мына ошол фигуранын баарысын бөлүп чыгабыз. Бөлдүк. Мышканы дагы бир жолу басып койсок, анда мондай баардык фигуралар бөлүнүп калат. Эми delete'ти басып коебуз. Өчүп калды. Андан кийинки фигурага өтөөрдүн алдында дагы бир ыкманы карайлы, кантип кесиндини чийсе болот. Ал үчүн бул жердеги режимдердин панелине келип туруп, din дегенди басалы. Din дегенибиз динамический ввод. Мындайча айтканда, командалык панелге кайрылып отурбастан чийип аткан жерлеринде координаттарды киргизсек болот деген сөз. Мынаны активдештирели. Din деген активдешилди. Эми кесиндиге кайра келели. Мына бул жерге уже жазылып калды. Мына бул жерде жазылып турат. Биринчи чекиттин X'и, анан Y.
ушул жерге азыр эмне жазсак, ошол эле нерсе бул командалык панелге жазылган болмок. Мына азыр биринчи чекитин сурап атат. Мен жасайын. 60, анан үтүр. Demek ki X'i жазылды, эми Y'ine өттү. 60, 40. Enter. Birinci çekiti çiğildi. Эми экинчи чекитин сурап атат. Мисалы үчүн бизге горизонталдык сызык болсун да. Анда экинчисин X'i мисалы үчүн минус 80, а Y'и 0 кылып коеюн. 0. Enter. Мындай горизонталдык сызык калды. Анткени себеби мурунку чекке карата Y өзгөргөн жок, 0. Ал эми X'i болсо минус 80 өзгөрүлдү. Бул жерден бул жерге чейин 80 болуш керек да. Мына ишенбесеңер, карап көрүңүз, 80 деп жазылып атат. Айта кетчү нерсе, кандай гана фигура болбосун, анын касиеттерин карап көрсөңөр болот. Мына бул өзүнөн өзү автоматтык түрдө пайда болуп аткан панелди карасаңар, бул жерде өңү катмарда кандай болсо ошондой, кайсы катмарда турган номуру, анан линиянын сызыктын түрү, катмардын командасы кандай берилсе ошондой турат. Андан кийин узундугу 80 деп турат. Мисалы үчүн узундугу 80 эмес, бизге башкасы керек. Анын үчүн 100 деп бастым. Бул командадан кабыл албайт. Эми бизге мындан дагы чоңураак информациялар керек болсо, ушул сызыкты бөлүп туруп, касиеттерине кирсек, бул жерде андан кененирээк информация берилген болот. X ушул сызыктын башталышы 60-40 деген чекитте, бул чекитте. Ал эми абсолюттук координата менен алсак, экинчи чекитинин координатасы X'i минус 20да, ал эми Y 40да. Бул зеттери болсо 0. Узундугу 80, X'тин өзгөрүшү минус 80, Y'тин өзгөрүшү 0, анткени биз өйдө көтөргөн эмеспиз. Бурч 180, горизонталдык абалда жайгашкан. Мына ушундай информацияларды алсак болот. Эми бул фигураны өчүрүп коелу. Кийинки фигураны карап көрөлү. Кийинки фигурабыз бул полилиния деген сызык. Бул полулиния эмес, бул полилиния, то есть линияларды көптөгөн ар түрдөгү сызыктарды бириктирип чийсек болот. Мен муну командалык панелди пайдаланбай эле чийейин. Анткени ага убакыт кетип калат. Азыр биринчи чекитти алдык. Андан кийин экинчи чекитке чейинки сызыктын түрү кандай болушу мүмкүн? Аны бул жерден карасаңар, дуга, жаа түрүндө болушу мүмкүн. Муну көрүп атасыңар. Бул жерден түстүк түрүндө болушу мүмкүн, барынча бурчка бурулушу мүмкүн, жана башка түрлөрү бар да. Эми азыр кийинки сызыгыбыз түз эле сызык болсун дейли. Мондай кеткен. Бастым. Кийинки чекит, кийинки сызыктын кийинки бөлүгү эмне болушу мүмкүн? Ал дуга болушу мүмкүн. Так айта кетчү нерсе, бул жерде бир топ сөздөр турат. Ошонун кимисин чакырып алгыңар келсе, кайсыл тамга чоң болуп жасалган болсо, ошол тамганын өзүнө киргизишибиз керек. Мисалы үчүн бул жерде бизге
Duga degendi kirgiş üçün D degen tamgany bu yerge жазышыбыз керек. D dep жасайын. Enter'di basam. Эми ошол жааны чейин деп атат. Жааны чийиш үчүн бул жердеги мүмкүнчүлүктүн каалаганын пайдаланып калышыбыз керек. Мисалы үчүн жааны чийиш үчүн канча градуска буруп чейин деп атат. Мен ошол U деп киргизейин. U деп киргиздим. Анан бурчту сурайт азыр. Ортодогу бурч канча болуш керек деп. Мен 90 градус деп жасайын. Жаздым. Эми 90 градус болгон менен андан кийин жаанын учу кайсырын токтош керек дейт. Мен бул жерден токтош керек деп жасайын. Бастым. Андан кийин дагы кайрадан ушундай жазсам деп атат. А бизге жаа эмес, түз чийиш керек. Ал үчүн бул жерге келип туруп илинейни дегенди. Ошол деген тамганы киргизейин. Анда линия түз сызык чийилип барат. Эми өзүңөр байкап атасыңар, ар бир жолу кийинки чекиттин координатасын сурап атат. Кийинки чекиттин координатасын албетте мурунку чекитке салыштырмалуу, бул чекитке салыштырмалуу, бул азыркы боло турган чекиттин координатасын киргизиш керек. Аны киргизип көрөлү. Мисалы үчүн бул жерге 40, анан бүтүр, анан дагы 10 деп коелу. Мурунку чекитке салыштырмалуу. Мурунку чекитке салыштырып карап атабы, аны каяктан көрөбүз? Аны бул жерге келсеңер, 40-10 деп киргиздим, астында автоматтык түрдө маймылчанын сүрөтү тартылып калды. Мурунку чекитке салыштырмалуу, кийинки чекит X'i 40-ка, Y'i 10-го арыз жайгашты. Bunu enter'i basıp koyuz. Ошундай полилиния сызылды. Эми полилиния менен жөнөкөй сызыктын айырмасы бар. Биринчиден бул баардыгы бир бүтүн фигура болуп эсептелинет. Эгерде азыр бирөөнү эле, о бөлүктөрдүн бирөөнү эле өчүрсөк, баардыгы тең өчөт. Демек полилиниянын элементтери булар, бирок баардыгы бир эле сызык болуп эсептелинет. Экинчиси, полилиния менен сөзсүз эле мындай ар кандай түрдөгү фигураларды чийиш зарыл эмес. Полилиния менен жалаң түз сызыктан турган фигураны да чийсеңер болот. Аны өзүңөр көрүп атасыңар. Сызык, андан кийин түз сызык, дагы түз сызык, деген сыяктуу сызсак болот. Бул фигураны өчүрөлү. Эми кийинки фигуралардан мен мындай үстүртөлүнө көргөзөйүн. Аны өзүңүздөр кеңирээк карап көргүлө. Мына бул тик бурчтук, то есть 4 бурчтук, андыктан тик бурчтук. Бул жердеги бурч тик. Бул көп бурчтук. Мисалы үчүн бизге азыр 3 бурчтук сызышыбыз керек болсо, бул жерде сурап атат, канча жагы болсун деп. Мына 3, аны бастым. Биринчи ошол тиги 3 бурчтуктун борбору кайсы жерде болсун дейт. Эки түрдө чийсе болот. Же ошол 3 бурчтук кандайдыр бир айлананын ичинде сызылыш керек, же болбосо айлананын сыртында сызылыш керек. Мисалы үчүн айлананын сыртында сызылыш керек. Мен ошол айлананы айлананын сыртына сызыш керек деп бердим. Демек айлана мунун ичинде болуш керек. Эмелеки радиустагы айлана мына мунун ичинде болуш керек. А эгерде айлананын ичине сызыш керек болсо, дагы сызалы. 3 жагы бар. Муну бул жерге эми айлананын ичине сызыш керек болсо, мен мына
20 деген радиустагы айлананы берсем, бул айлананын ичине сызды. Ал кайсы айлана? Мына бул жердеги мындай кеткен айлананын ичине сызды. Ушул сыяктуу да 5 бурчтук, 6 бурчтук, каалаганча бурчтун баардыгын берсе болот. Мына бул фигураны көрдүңүздөр. Эми кийинки фигура бул көп колдонулган фигуранын бири тегерек. Тегерек тургузуш үчүн анын борборун көргөзөлү. Андан кийин радиусун көргөзөлү. Радиусу мисалы үчүн 20 болсун дейли. 20 деген радиустагы айлана сызылды. Ошол эле айлананы мен диаметр аркылуу сызайын. Анда центр бул жерде болсун дейли. Ал эми диаметри радиусу 20 болсо, эми диаметри канча болуп калат? 40 болобу? 40. Ошондой эле айлана чыкты. Калган фигураларды өзүңүздөр чийип көрүңүздөр. Анда бүгүнкү сабагыбыз аяктады.